Бирок менде мындай болгон эмес да. iPhone болгон эмес да. Биз уят кода дворник болуп, интернетке чыгып атат деген сөздөрдү уккам да. А убагында колумдан келбей аткан учурда мындай менен эч ким сураган эмес. Ыйлап калган учурда деле мындай онка досум ушундай болуп атат деп айтат болчумун. Барган сайын күндөн күнгө просмотрлор көбөйүп, историям просмотр көбөйүп, бир күн ичинде мен билет алып Бишкекке учкам да. Силер өзүңөр күн прав кыла бербегиле да. Утулуп калгандан кийин. Assalamu alaikum YouTube көрүүчүлөр, сиз Let's Go KG каналын көрүп жатасыз. Эң алгач эле ушул видеого лайк басып, ой пикириңизди жазып коюңуз. Ошондой эле биздин каналга катталганды да унутпаңыз достор. Биз эмне үчүн Ош Ситинин алдында турабыз? Анткени Ош Ситинин ээси Оштогу деги эле Кыргызстандагы Меммин деген блогерлердин бири Барсбектен азыр сонун интервью алабыз. Ассаламу алейкум. Эң алгач эле кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Биз бүгүн Барсбектен сиздер билбеген көп нерселерди сурап беребиз. Барсбек кайсыл жерде туулган, кайсы жылкы, анан кийин эң негизгиси блогерлик жолу кантип аттанган жана башка кызыктуу суроолорду азыр сиздерге жообун алып беребиз. Андыктан биздин каналдан эч кайда алыстабаңыздар. Ишкерге кирелиби? Ооба, бардык секреттерим ачам дейт. До конца көрүңүздөр. О, бул жакта сонун даярдап коюптур го. Бул пирогдун аты кандай ошондо? Десерт. Десертпи? Торт. Жакшы. Азыр сонун интервью алабыз, андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар. Барсбек, эң алгач эле мына Солон биринчи мына. О, жакшы. Сол. Биринчи ичейли, жерге койбой ичейли. Сага эң алгач эле суроом, сен кайсыл жердин кулунусуң негизи? Кайсыл жылкы болосуң, кайсыл мектептен бүткөнсүң? Сенин көрөрмандарың деле сенин кайсы жылкы экенин, кайердин кулун экениңди ачыгы билишпейт да, туурабы? Биздин каналга эксклюзив кылып айта кетти. Эми кайсыл жердин кулунусуң, өзүң жөнүндө мындай кенен тааныштырып кетчи. Мен атым Барсбек, фамилиям Батыралиев, өзүм Ош область, Карасу район, Савай деген айылдан болом. Савайдан болосуң? Савайдан болом. Мен жылым бир күн келсе айтам, буга чейин айткан эмесмин, даже жакындарым, жанымда жүргөн адамдар деле толук билбейт да. Озек айтып коем, бирөөгө 2000, бирөөгө 2001, бирөөгө 2005 деп айтып коем. Кайсы жылдардын арасы, кайсыл жылдан кайсыл жылга чейин? Ошону айтып кой, жок дегенде. 99 менен 2006. 99 менен 2006-нын ортосунда. Демек 2003 деп койсок кое берет экен, мындайча айтканда да. Ар ким ар кандай да, эч ким бирок толук билбейт, мисалы үчүн, толук билбейт да. Паспортун көрсөтүп айткан эмесмин да, мисалы үчүн. Жакшы. Анан кийинки суроо, мына блогер болушуңа деги эле эмне түрткү болду сага? Эмне себептен блогер болуп калдың? Анан блогерлик жолго аттанганыңда сага мындай каршылыктар болдубу? Каршылыктар, мындай кемсинтүүлөр, сенен эч нерсе чыкпай, жөн эле кой деген сыяктуу сөздөр айтылганбы? Кенен эле сүйлөп берсең болор. Бизде убакыт кеңири. Кеңири да сүйлөп берем да. Кеңири сүйлөп. Бизде жанагы Instagramга окшоп 1 минутталык же сториске окшоп 15 секунд эмес. Бизде кеңири сүйлөп бересиз. Али убакытты эконом кылып калат кезинде сен 15 секунд убакытка любой нерсени батырып, конкурсту деле 15 секундка батырып коесуң го. Анан бул жакта тез сүйлөп коесуң да. Анан убакыт кеңири деп атасыңар, кеңири түшүндүрүп айтып берем. Конечно, силерге кызык болсо керек, кантип блогер болду деген сыяктуу. Менде мындай болгон. Эң алгачсын айт. Мындай болгон да. Менде бир казак блогер бар го. Нурдавлет Сенинен. Ошону көрөт болчумун да мен. Кызыгам да, просто давай деп да, мага мотивация болот да. А мен дворник болуп иштечүмүн да. Дворник болуп иштейм, жашым жетпейт. Дворник болуп иштеп жүргөм, анан ошону көрөм, ушундай тартиш керек экен дейт да. Ал деле мен ушундай официант болгом дейт. Мындай стройкаларда иштегем дейт, ошондой десе, мен өзүмдү салыштырам да. Мен деле дворникмин, значит, мен деле жасасам болот депчи. Мен деле ошол даражага жетсем болот. Ошондой адам кылган нерсени адам жасай алат дейт го. Анан бирок менде мындай болгон эмес да. iPhone болгон эмес да. iPhone болгон эмес. Мен бирок болгон эмес деп жасабай койгон эмесмин. Кане iPhone 6-дан баштагам. iPhone 6-дан баштап, азыр көпчүлүк айтат да, менде iPhone 6, бирок мен блогерликти баштай албайтам, мындай кыла албайтам, мындай кыла албайтам деп. Эгер желание отурган болсо, адамда желание отурган болсо, любой нерсени кылсаң болот, даже Samsung менен деле тартып мындай хит чыгарсаң болот да. Ошондой каршылыктарга келип турган болсо, каршылыктар, конечно, болгон, менде болбой болгон эмес. Мындай көпчүлүк айтат да, уят кылып атасың дейт да. Мен айттым, азыр эле айттым, мен дворник болуп, форма кийип иштечүмүн да. Форма кийип атканда мындай тартам да. Мен ушундай блогермин, ушундай
атым Барысбек, ушундай дворник болуп иштейм деп тартат болчумун. Ошол учурда мындай сөздөр келет да. Биз уят кылып атасың го дейт да. Даже досторуң арасынан, туугандарың арасынан айтат да, сен бизди уят кылып атасың, тартпай эле койчу дейт да. Мына Барысбек мунун тууганы мындай Биз уят кылып атат, биз уят кылып атат, дворник болуп интернетке чыгып атат деген сөздөрдү уккам да. Ал сөздү укканымда мындай мага мотивация эле да, кайрачы. Мен көрсөтөм, мен тескерисинче ошолорго мындайча айтканда өчөшүп, ушулар ушундай деген үчүн мен аларга көрсөтөм дедиң деген. Ушундай бир өчөш эмес, просто айттым, мен көрсөтөм. Просто мен көрсөтөм. Анан көрсөттүң. Көрсөтүп келатам дагы деле. Дагы деле мындай кыялдарың толук орундалып элек. Эми бул нерселер бул ийгиликтер, эми бул ийгилик чоң нерсени кыйратып койгондой айтпайм эми. Бул жасап аткан ийгилик бул миллиондон бири деп эсептейм. Али алдыда чоң болгон миллиондон бириби? Миллиондон бири. Өзүң аракетиңе, өзүң эмгегиңе карап, бул миллиондон бири деп эсептейм. Биздин кийинки суроо Барысбек, мына мурдагы Барысбек менен мурунку учурдагы ошол дворник Барысбек менен азыркы Барысбектин айырмасы кандай? Анан ошого кошумча мына Инстаграмдан айына канча акча табасың, ошол кызык да баарыначы. Мурунку Барысбек менен азыркы Барысбектин айырмасы жок деле менде. Жок да, мен өзүм билем, көп убакыт болгон эмес, көп болсо 5-6 ай убакыт кеткен. Мурун кандай болсом азыр деле ошондоймун деп ойлойм. Ошол баягы карапайым Барысбек. Бирок адамдардын оюна мен андай эмесмин. Себеби адамдар, мисалы үчүн, мындай да, качан жардам керек болгондо сурайт да. Жардам ушундай Барысбек ушундай болуп атат дейсиң. Ага жардам бере албай кала турган болсоң, Барысбек сен өзгөрдүң деп айтат да. Барысбектен сен өзгөрдүң, сен мындай эмес элең, андай эмес элең дейт. Убагында колумдан келбей аткан учурда мындай менен эч ким сураган эмес. Тура сурап атат. Бирок мен колумдан келбей калган учурда сен өзгөрдүң деген сөздү угуп атам да. Так мен ошол бойдомун. Айына Так точно кылып айтып бер биздин көрөрмандаргачы. Мындай да? Бул мисалы үчүн мен үчүн зарплата эмес да, Инстаграмдан зарплата же акча өзү Инстаграм төлөп бербейт да. Өзүң кандай иштесең ошого лайыкташтырып чыгарылат да. Примерно эми доллар менен айтасыңбы же сом менен? $2000. Айына $2000 табасың Инстаграм аркылуу. Эми орточо эсеп. Орто эсеп. Андан аз дагы көп дагы болуп калат. Даже болбой калышы мүмкүн. Даже болбой калышы мүмкүн. Балким $4000-$5000 болуп кетиши мүмкүн. Ал өзүң кыймыл аракетиңе байланыштуу да. Мисалы, Инстаграмдан акча табуунун бир жолун айтып кетпейсиңби? Балким мына келечекте блогерлер Инстаграмдан акча тапкысы келгендер үчүн кичине эле жолун мындай багыт катары аларга дагы. Сен дагы мына Нурдаулеттен мотивация алдым деп атпайсыңбы? Сен дагы ошол сыяктуу сенин көрөрмандарыңа Инстаграмдан акча табуунун бир эле кыскача жолун айтып кетсең. Бир эле жолу реклама. Андан башка жол жокпу? Бар эми, конечно. Конечно, вот эми рекламадан табасың, көпчүлүк блогерлер, член көбү. Рекламадан да, Инстаграм аркылуу неден табасың эми? Рекламадан табасың, конечно. Бар те. Эми баарыңар билесиңер, гифтен. Гифт деп калдым. Ошол жерде эсиме түшүп кетти. Сенин гиф өткөрүп атасың. Ошол гиф жөнүндө кыскача маалымат берсең. Башка гифтерден эмне айырмасы бар? Главный приз адашпасам 07 болду. Семерка, король. Ошол анан башка гифтерден эмне кандай айырмасы бар? Ошол гиф жөнүндө кыскача маалымат берген эмчи. Мындай да, Кыргызстанда мындай гифти эч ким өткөрбөгөн деп ойлойм да. Мурун мисалы үчүн ырчылар же башка блогерлер гиф өткөргөн учурда мындай обычный бир эле шарт болот. Же болсо 2-3 шарт болот да. Комментарийге 3-4 досуңду белгиле, анан подписка бөлүмүндөгү досторуңа каттал деген шарттар болгон болсо, бунусунда меникинде шарттар бир аз башкачараак болот. Кандай? Башкачараак болот. Эми шарттарын гиф башталганда өзүм страничкамдан айтам, бирок өзгөчө болот. Мен айткам буга чейин масштабный гифтердин бирин буюрса мен өткөрөм деп, Кудай кааласа ал максатта орундалат. Аз калды. Шарттар бөлөк болот. Шарттар башкача болот. Катталуу эле тим болбойт? Бир аз башкачалап катталат. Эми кызыктуураак болот да. Адамдар тажап калат го, гифти сай жыштырсынчы, мындай кылсынчы, өткөрбөй койсунчу деген. Ал нерседен бир аз алысыраак кылабыз дагы, бир аз кызыктуураак кылабыз, Кудай кааласа. Ушундай суудан ичпейсиңерби? Десерттен жебейсиңер, жегенди койгонмун муну. Ошол жаатан бери мен сурай албай атканымда ошо жейимби, жебейимби деп. Десерттен жеп көргүлө кайра келесиңер. Десерттен жеп көргүлө. Мен буну торт деп алыптым, көрсөк бул десерт турбайбы? Десерт. Мен өзүм деле түшүнбөйм десерт менен торттун эмне айырмасы бар экен деп. Жакында эле үйрөндүм деп кой. Сынымда кана жеп көрөлү. Жакшылы?
Тоңтурбай, бунун ичинде көрсө камыр жок болуп турбайбы? Ошонусу десерт болуп турчу. Ошо мындан бите жеп коеюн, ошо чын болсо. Урматтуу достор, учурдан пайдаланып сиздерди дагы чакырабыз. Аябагандай дамдуу экен. Анан биздин кийинки сурообуз. Сен өзүң айттың. Мен дворник болчумун учурда депчи. Аз мына жерге сүрөтүңдү да коюп коебуз. Анан ошол дворник Барсбек ушул даражага кантип жетти? Анан менеджериң дагы бар экен, адашпасам. Ошол менеджер кантип жеттиң дегиле, дворниктен ушул даражага кантип жеттиң? Дворникке мындай да, өтө тез да. Өтө тез. Мисалы үчүн спорду билесиңерби? Спор ойнойсуң го? Спор ойнойсуң да бирөөнүн. Мен дайыма ушундай тезирээк жетиш үчүн бир аз катуураак аракет кылыш үчүн бир аз спор ойнош керек да. Спор ойнош керек десе, спор ойной бербеш керек, просто бирөө мен спор ойногом да, просто. Мен ушундай болуп кетем. Ушундай. Мен айткам, мынчанчы күнү, мынчанчы айда мен 100 миңге жетем дегем да. Деп ниет кылып план койгом. Ошодон 3 күн мурда 100 миңге жеткем. Өзүмө бир максат койгом, эгерде мен 100 миң подписчикке жете турган болсом, мындай дворниктен дворду таштайм дегем да. Дворниктен чыгам, чисто Instagram менен жумуш жасайм деп. 100 миңге жеткен күнү ошо двордон чыккам, атамдарга айтып, ушундай мен эми Instagram менен иштейм, апа салат болбогула. Мен ушул жакта иштейм, ушундай видео тартам деп айткам да. Ошол аракет кылгам. Мисалы үчүн мен эртең менен саат 6-да туруп алып, Москвадагылар болсо билет, 6-да туруп мен барып, шыпырып, тазалап, күрөп, карларды көрөчүмүн да. Мен 6-да турам да. Бирок историяны, мисалы үчүн Москвада саат 6 болгон болсо, бул жакта саат 9 болот да. Ошол убакытка киргизип калыш керек да. Адамдар турганга киргизип калыш керек. Мен история тартыш үчүн саат 4-те же 5-те турат болчумун да. Көп болсо 1 саат тартып, аны мен башкалар историясын обычный киргизе турган болсо, мен монтаждап киргизе элем да. Монтаждап киргизип аны ага деле бир саат убакыт кетеби. Значит, ага туруш үчүн саат 4:30-да 4-тө туруш керек да. Жарым саат тамактанасын, курсаң тойгузасың, 1 саат тартып киргизгенче ошол убакыт болуп калат, анан тазалайсың, башка кыласың, жумуш жасап кете бересиң да. Ошондой. Бул аракет. Анан обедте убакыт болбойт да, просто убакыт болбойт. Обедте просто ошол телефон кармалып тартып жүрөсүң, не кылып атасың, ушундай тазалап атам, шыпырып атам, күрөп атам деп тартып жүрүп, барган сайын күндөн күнгө просмотрлор көбөйүп, историянын просмотру көбөйүп, поддержка бергендер көбөйүп. Ушул даражада да. Мен бул даража мындай даража дебейм эми, Кудайга шүгүр да. Азыр айтып калдың, 100 миңге спор менен жеттим депчи. Анан миллионго дагы жетишиңе мен билишимче азыр эле калды. Миллионго качан жетейин деп атасың? Миллионго Кудай кааласа аз күндө, аз айда. Экөө спор ойнойлу. Мен ойноп көрөбүз. Канча күндө жетесиң? Кудай кааласа 1,5-2 айда. 1,5-2 айда миллионго жетесиң. Если жетпей калсаң, кандай болуп калат? Жетпей калсам, жетпей калган болом. Ортого эч нерсе койбойсузбу? Ортого комментарийге жазгыла же болбосо. Комментарийге жазгыла. 2 айда, 1,5 айда миллионго жетем дейт Барсбек. Если жетпей калган болсо, эмне кылсың? Ошо комментарийге жазгыла, ошол жактан биз сиздердин бир шартыңыздарды аткарып беребиз, если жете албай калган болсо. Анан биздин кийинки сурообуз, Омка экөөңөр доссуңар, Ошол доссуңар кантип башталды, доссуңарга тоскоолдуктар болдубу? Ошол жөнүндө кыскача айтып берсең. Мындай да, мен блогерликти баштагандан бери ошол жакын дос болуп жүргөнүм Омкада. Экөөңөр бир убакта баштадыңарбы же кандай болуп калат? Экөөбүз эки бөлөк баштаганбыз да. Кандай десем, таанышып калганбыз да. Бир убактачы бири-бирибизди көрүп калганбызбы, таанышып калганбыз, анан таанышып, досум кандай деп жазышып, бир аптада бир жолу жазышат болчук да, бир аптада бир жолу. Ал кезде мен Москвада болчумун, ал Бишкекте эле да. Ошондой бир мега катып болчук да, мындай аракет кылган блогер да, ал элечи. Аракет кылган бир карапайым кыргыздын жигити. Мен деле карапайым, ал деле карапайым, ал деле жумуш жасайт, билесиң багат, мен деле ошол сыяктуу да. Анан дайым ушундай сүйлөшүп, бир аптада бир жолу сүйлөшөт элек, анан 4 күндө бир жолу болуп калды, 3 күндө бир жолу, 2 күндө бир жолу болуп, анан күн сайын сүйлөшкөн адат болуп калды да. Экөөбүз чогуу контент жасап, мындай чогуу контент кылып, ал Кыргызстанда болсо деле, мен Москвада болсом деле чогуу контент кылат элек да. Чогуу стористер тартып, байланыштырып, жана ошондой эле мындай премойлорго чогуу чыгып, батлар ойноп, бири-бирибизге мегылдырып, ал
жүзүмге жетем десе ага жардам берип, мен мынчага жетем десем, ал мага жардам берип, бири бирибизге жардам берип, даже мындай ыйлап калган учурда деле мындай, омка досум ушундай болуп атат деп айтат болчумун. Ал деле ыйласам мага чалып, досум ушундай болуп атат деп. Ушундай эле да, анан ал бир убакта эмне болуп калды? Омкам Москвага келгиси келип калды да. Кел досум, кел деген андай. Келе албай калды да. Ошол кезде карантин болуп, башка болгондо байланыштуу келе албай калды. Ал анда да менде да мотивация сынып калды да. Эми жолуга албай калат экенбиз. Пландар кууганбыз да. Жолуксак кандай кылабыз, мындай кылабыз деп. Ошол учурда мен мындай 3-4 күн сторис деле тарткан жокмун, видео деле тарткан жокмун дагы бир мотивация бир нерсе мотивация болуп кетти. Омка айтпайбы, досум ушундай экөөбүз максаттарды ойлогон, экөөбүздүн кыялдарды ойлогон деген макул деп турам. Бирок экөөбүз жолукпасак болбойт деп бир күн ичинде мен билет алып Бишкекке учкам да. Атайын бир ошо видео тартыш үчүн, контент кылыш үчүн, аны көрүш үчүн Москвадан Бишкекке учкам. Бир күн ичинде эле. Бир күн ичинде эле. Досум мен ушундай учам, даярдан күтүп ал деген, келген, күтүп алган ушундай болгон. Десертиң мага соң көрүндү. Болду. Просто кызыл экен, сенин дос экен. Мели давай. Неме? Мен жеп турайын, сен сүйлөп тур, ага сен сурай берейин. Омка экөөңөр мындай кайсыл жерден кантип таанышып калдыңар? Инстаграмдан. Сен ал жагын айтып тур, мен жеп турайын. Биз эми Инстаграмдан таанышканбыз. Ким биринчи жазган точно билбейм. Экөөбүз жазышып, ушинтип таанышып, жылыбызды сурашып, ушундай бири-бирибизге поддержка кылайлы, колдойлу деп азыркы убакытка чейин бири-бирибизге колдойбуз, эмне жардам керек болсо бири-бирибизге берип дегендей. Ушундай. Сүйлөп турпалың? Ушундай эле. Анда ушул жерден кыскача оюнга кезек берели. Мен сага бул жакта суроо даярдап келгем. Сен ал суроолорго ооба жок дебей жооп бересиң. Башкача жолдор менен жооп бересиң. Кыскасы ооба жок деп айтпашың керек. Жеңилип калган болсоң, ушул жерде бир шарт берем сага. Ошону аткарышың керек. Если мен сен ооба жок дебей айта турган болсоң, сен мага шарт коесуң, мен ушул жерде аткарам. Сөзсү. Башталдыкпы, келиштик. Келиштик. Анда биринчи элестирүү. Сен блогерсиңби? Конечно. Акчасы жок маршрутка чыктың беле? Албетте. Тез жооп беребиз. Сен ойлонгондо ооба жок айтпай коесуң. Чыккан эмесмин. Тез жооп беребиз, болушунча. Барсбек сен Омка сенден күчтүүбү? Конечно. Байпагың жыртык болуп уялган күндөр болду беле? Нет. Орусча болуп калды, бирок баары жок дедиң. Нет, орусча айтып атам, силер жок дегенди айтып атпайсыңарбы? Мейли, мейли деп коелу. Бул жерде тез айтыш керек эле. Мейли. Кайра келдиң? Атаң жаман көрөсүңбү? Жакшы көрөм. Блогерлик үчүн ачка калган күндөр болду беле? Болгон эмес. Ажарды сүйөсүңбү? Сүйбөйм. Анда Мютай сүйөсүңбү? Сүйбөйм. Өзүң мыкты блогермин деп ойлойсуңбу? Албетте. Кыргызстандын блогер Борбор Бишкекпи? Албетте. Албеттеден башкандагы айт дей. Сүйүү үчүн мушташ көрдүң беле? Мушташ көргөммү? Йома бургер сенин бургериңен күчтүүбү? Күчтүү. Мен суроолорум түгөнүп калды. Тилекке каршы жеңилип калдым, бирок бул жагы спорный болуп калды. Сен нет деп койдуң да? Нет деп. Анан албетте деп кутулуп кеттиң. Албетте деп мен 2 жыл айттым көп болсо. Ошондо эмне болуп калды? Силер өзүңөркүн прав кыла бербегиле да. Утулуп калгандан кийин. Утулуп калгандан кийин эмне аракет кылыш керек да? Утулуп калгандан кийин сен мындай дедиң, андай дедиң деп. Мен правила боюнча жооп бердим. Правила боюнча жооп бердим. Макул, утулдум. Эми Барсбек мага шарт коет, мен ошол шартты аткарышым керек. Эми силер интервью менен алтасыңар да. Давайте силер шарт койгула, мен аткарайын. Мына Барсбек ушул жерде мындай айтканда эркектик кылдык десек болот. Сен мындай жок жерден айтканыңа менде да ой жок болуп атат да, мындайча айткандачы, мындай эмнени беришти билбей айтам. Анда мындай кылайлы, оңой эле. Сен сторис тарт. Сен сторисин көргөн адам биринчи ким келсе ошого мындай өзүң мындай белек дейбизби, кыскасы, ошого мындай ошондо сүйүнтөсүң ошол инсанды кыскасы. Мен түшүндүрүп кетейин, эгерде мен азыр сторис тартам, кимде ким бул оф ситиге биринчи келе турган болсо, менден бир белек болуш керек, ошондойбу? Ооба, ошондой болуш керек. Кандай не белек болот? Аны өзүң билесиң. Не белек кылып бере аласың ошо азыркы учурда. Келе берсе аны сүйлөшөбүз. Мен тартайын, макул. Ушул жерде тарт. Урматтуу кызларым, сиздерге эң сонун жаңылык, эгерде 40 000 подписчик керек болуп турган болсо, давайте срочно ош ситиге келиңиздер. Ким биринчи келсе, менден 40 000 живой подписчик бесплатный болот. Аны сен болот. Эң тез жетип келиңиздер. Ийгилик.
Онакей достор, Барсбек историяға салды, сразу бирөө келди. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Атың ким, өзүңдү тааныштырып кетчи. Менен учурашып көргүлө, мен деле жүрөм баласың. Главный, бул жерде мен десең будан эч нерсе чыкпайт. Кошпой кайма, отурасың. Эмне историядан көрүп келдиң? Ооба. Үйгө кеттим эле сразу такси менен келдим. О, такси менен келдиң. Канча сом кетти? 60 сом кетти. 60 сом элекем. О, буюрса бул жакта спонсору басы канча эле? 7000 сом. 7000 сом. Сен 60 сом менен уже 7000дин ордун басып койдуң мындайча айтканда. Барсбек сөз сенде. Айтем, өз блогер экен, видео тартат экен, мүмкүнчүлүк шанс мындайча айтканда 40 000 подписчигине дагы кошулат. Канча подписчигиңер бар? 10 000 болду. 10 000, буюрса 40 000 подписчик өтсө 50 000 болот. Мен подписчиктерим силерге өткөрүп берем. Ошо ийгилик давайте алып кеткиле. Аккаунтуңарды бересиңер да. Өзүм кошуп коем, Көрсөткү? Куттуктайбыз достор. Куттуктайбыз. Рахмат. Урматтуу достор, биздин каналдан эч кайда алыстабаңыздар. Жаңылыктардын баары биздин каналда болот буюрса. Барсбек, менин кийинки суроом жөн пайда болгон жок. Бул Инстаграмдан пайда болду. Сен Инстаграмды карап отурсаң, өткөндө бир караганымда жана Үмүтай менен сүрөттү киргизипсиң дагы астына эмне эч нерсе деп жазбай эле коеюн. Бул ушундай деп жазыпсың. Анан эки кыз жигитпи деп өзүмчө ойлоп калдым. Башкалар деле ойлобосо керек. Анан карап турсам, кече жакында Ажар менен киргизип коюпсуң. Астына сүрөттү. Ошондо кандай болуп калды? Ошону өзүң айтып берчи. Үмүтай менен ал менен мамилем деле жок да. Бири-бирибизди жакшы деле тааныбайбыз. Просто аны тааныйм. Сырттан тааныйм да. Анан Омканын туулган күнүнө баргам, атайын оштон Бишкекке баргам, ошол күнү отурган экен ал деле. Сүрөт кылайлы деп эле сүрөткө түшүп, астына эчтеке деп жазбай эле коеюн деп интрига кылып жазып койгом да, просточу. А так ал менен мындай аны жакшы деле тааныбайм, ал деле мени жакшы тааныбайт, просто фото. Ушундай. Ажар менен болсо, Ажар чисто досум. Чисто досуң. Же досуң? Досум. Точно. Досум же досум. Түшүнүктүү. Досум. Негизи эле айтсам, мына КББ деген сөздүн чечмелениши кандай? Эмне бул? Чечмелениши КББ. КББ. Карапайым бол Барсбек. Бул өзүңө тиешелүү сөз экен да. Өзүмө тиешелүү сөз, бирок мындай да. Мисалы үчүн Нурдалетке карап койгомданчы, Нурдалет ННН, нет ничего невозможного. Бул вообще-то обычный сөз да бул. ННН, нет ничего невозможного. Бирок ал подписчиктерин НННдер дейт да. НННдер. Азыркылар мисалы подписчиктерин эркелетет да. МБлар, мусулман бир туугандар деген сыяктуу. Мен ошондой деп атпаймынбы? Демек, карапайым бол Барсбек. Өзүң мындай карапайым болоюн деген сыяктуу, Айттым, жана эле айтып кеттим. Мен блогерликти баштаганда мындай дворник болгом да. Мен эмне болом? 100 000га жетемби, 200 000га жетемби, 500 000га жетемби? Ошол карапайым бойдон калайын дегем да. Силер кайра КББ деп айткан сайын мен ошол карапайым бойдон калайын. КББ карапайым бол Барсбек деген түшүндүрөт да. КББ десе, значит карапайым бол Барсбек деп айтып атат деген сыяктуу да. Мен ошон үчүн канча даже миллионго жеткен учурда деле ошол карапайым бойдон калайын деп КББ деп койгом да. Жана Шералхан өзүнүн чокоюн немесине тушуна илип алган сыяктуу, сен дагы ошол сөздөн өзүңө жакшы. Матча сапаттары. Инстаграмдан дагы көрүп калдым, Кысайкал Кабылованы тарынтып алып, кечирим сурапсың да. Эмне кылып тарынтып алдың эле? Пранк кылгам го. Кандай пранк кылдың эле? Мен көрбөпмүн. Бул жерде да көрбөгөндөр бар да. Ал пранк эч жака чыккан эмес, закрытый аккаунт болгон. Өзүм чисто өзүм подписчиктерим арасында пранк жасагам да. Просто мындай өзүм аккаунтум закрыт болгон. Кысайкал Кабылованы менин аккаунтуман чыгарып туруп, ал историямды көрбөй турган кылып туруп, атака жасаткам да. Кысайкал Кабылова, сиз ушундай экенсиз го, андай экенсиз го деп тамашалагыла. И 1-2 сааттан кийин кайра жообун айтабыз. Пранк деп айтабыз деген адамдар жазган. Кысайкал же, сиз мындай экенсиз, андай экенсиз, сиздин видеоңуз тарап кетти деген сыяктуу нерселер айткан. Анын бир аз көтөрө албай, анан бир аз тарынып калган. Анан арадан канча убакыт өтүп жазайын десем забыл кылып койгон анан. Ол жака келип ошко келгенде бир аз кечирим сурагам өзүнөн, ушундай тура эле калып алган. Азыр мамилеңер жакшы. Нормально. Не дедиң эле ошондо историяга, не деп пранк кылдың эле, мисалы, не деп? Жок, обычный ушундай айтыкла дегем да, ушундай видеоңуз тарап кетти деп айтып койгула. Ошол Барсбектин аккаунтунда ушундай видео жүрөт, сен жамандаган сыяктуу деп. Бирок негизи андай видео жок болду сенде. Просто пранк. Түшүнүктүү. Просто пранк. Жашоодогу эң өкүнгөн нерсең менен эң кубанган нерсең же учуруң кайсыл? Жашоодогу? Өкүнгөн, өкүнбөйм деле. Өкүнбөйм чын.
чын өкінбейм, эмне болуп кетти деле өкінбейм. Жоқ, бир аз болсо да мындай мындай өкүнүү, мындай капалануу, мындай ушул нерсе болбогондо мен балким мындай болмокмун деген мындай ичинде неме болот го. Болот, андан нерселер болот, бирок эсте албайм да. Көп болбойт да менде андай. Мындай деп отурбайм да, өткөн нерсе өттү. Балким ошону эстебегениң үчүн ушул даражага жеттим. Ну, ал нерсени эстештин кереги жок да. Өткөн нерсеге убакыт кетирип, ойлонуп, сыгылып, стресс болуп, ал нерсенин кереги жок. Өттү, кетти болуп, ал нерсе кайтып келбейт. Дальше алдыдан эмне болот, ошого карап аракет кыл болду. Алдыңдагы нерсени жакшы кылганга аракет кылыш керек да. Арттагы нерсени миң ойлоносуңбу, миң ал жөнүндө иштейсиңби, ал нерсе баары кайтып келбейт. Просто алдыдагы нерсенин өнүктүрүүнү билели болду. Мына мотивация берип калдың биздин көрөрмандарга. Дальше мотивацияны берип коем. Ушунча болуп калды. Дальше мотивация. Кандай десем? Енді торчеп турайын. Дальше мотивацияда, мисалы үчүн көпчүлүк айтат да, мындай жаңыдан, өзүм деле жаңы блогермин, туура, бирок жаңыдан видео тартып чыгып келаткан блогерлер айтат да, Барсбек менде акча жок, телефон андай iPhone эмес, бирок мага жардам бер, блогер болгум келет дейт да. Мисалы үчүн, например, ала турган болсок, менде диплом жок, акча деле жок, а мен врачка барып туруп, мен врач болгум келет, мага үйрөт десем үйрөтөбү? Өзүнүн аракет керек. Дал ошол сыяктуу ага деле бир өзүнүн аракети керек да. Мен мисалы үчүн аны блогер кылып кое албайм же башка кылып кое албайм. Просто өзүңөн зависит этет да. Давайте токтоо, просто аракет кылыш керек, блогер болом дедиңби, ошонун үстүндө иштешиң керек да. Мисалы үчүн эч ким профессионал болуп төрөлбөйт да. Бир нерсени кайталоонун натыйжасында профессионал боласың да, кайра-кайра видео тартып, кайра-кайра ошо монтаждоонун натыйжасында профессионал болуп, ошо жетсең болот да. Анан өзүңө ишениш керек. Башкалардын сөзүнө кириштин же болбосо угуунун кереги жок да. Просто алдыга максат койдуңбу, ошол максатка жетпейин сайын арттагы нерселерди караштын кереги жок. Кетирген каталарды караштын кереги жок. Просто кетирген катаңан эмес, башка бирөөнүн жасаган катасынан мотивация алып үйрөнүү керек да. Себеби өзүң убактың кетирип, ката кетирип отуруштун кереги жок. Просто делай, максат койдуңбу, ошого жетмейин сайын аракеттен токтош керек. Барсбек, мына жерде телефонун көрүп калдым. Элдерге кызык, iPhone 11 Pro эмес, iPhone 11 телефону бар экен. Барсбек, бунун акчасы канча турат? Сурабай эле, капчыгында текшерип көрөлү, канча акчасы бар экен. Ушул жерде ачканга канча акча кетти? Ачык так айт. Урматтуу инста блогерлер, кызыккандар, мына көрдүңөр, Instagramдан эле аракет кылып, ушундай даражага жетсе болот экен. Ушундай блогерлер бар, бир рекламасынын өзү бир кафеден кымбатыраак турат. Let's Go KG каналынан көрүп келдик десеңер, силерге 50% скидка алып коеюн. Бир сомго кошкон адам келгенде ойлоп калбагыла, анан азыр келет. Таандыңыздар да, бул биринчи чыгарылышыбызда Карапбаев мырза. Биринчи ушул жакта интервью алганбыз. Азыр дагы көрүп калдык. Азыр экономдагы кыскача сон суроолорду интервью алам. Сенин бургериң күчтүүбү же сиздин самсаңыз күчтүү? Номер 1 ки бул жерде? Мен самсаң күчтүү. Сүйлөшүп отурганда эчтене болбойт. Карапбаев мырза, билесиңер, бийлейт. Азыр дагы билетебиз. Барсбек экөөнү билетебиз болгондо дагычы.